Баарыңыздарга кутман таң. Менин YouTube каналымдын катталуучулары бүгүн сиздерге Таиланддын бир аз салттары жөнүндө, пилдери жөнүндө жана ошондой эле бул жактын медицинасы жөнүндө дагы сиздер менен бөлүшкүм келди. Андыктан баардык видеону калтырбай көрүңүздөр. Таиландда пальмадан бийик зданияларды курганга болбойт экен. Пальмадан бийик болбош керек экен. Кайсыл жерге кандай здания курба, үй курба, ошол пальмадан бийик болбош керек экен. Таиландда падышасын жана падышасынын үй бүлөсүн буларда аябай катуу сыйлашат экен. Бирин бири аябай угушат экен. Бирок Таиландда өздөрү үчүн гана жашайт экен. Эч кандай үй курам же болбосо байышым керек деген максатта эмес. Эгерде үйүндө телевизору, кондиционери болсо, алар как будто бай адам катары эсептелинет экен. Көптөгөн бул жакта айлыктын аздыгына байланыштуу көптөгөн үй бүлөлөрдө ушундай возможносту жок экен. Эгер бул жакта государствода расмий түрдө иштебесеңиз, сизге караганда эч кандай пенсия төлөнбөйт экен. Бүгүн биздин кече 2 күндөн бери жүргөн гидибиз Таиландтан эч кандай пенсия албайт экен, себеби эч жерде иштебеген экен. Азыркы жашы 86 жашта экен, бирок бизден дагы жакшы, биз менен бирдей басып жүрдү. Ден соолугу аябай бекем экен. Бизде мисалы 86-85 чыгып калгандар аябай өзүн оор сезип, мисалы көп жерге баса албаса, ал биз менен теңме-тең чуркап, тоолорго түшүп, ушинтип жүрдү. Андыктан бул жакта ошол пенсия маселеси аябай кыйын экен. Айлыктар аябай аз экен. 15 000, 9 000, 10 000 батка иштешет экен. Ал эми семьяда 3-4 баласы барлар эч кандай даже өздөрү мореде жашап, мореге барганга дагы возможности жок экен, себеби безвыходной иштесе гана 10 000, 12 000 айлык маяна табышат экен. Ой, это что такое? А что? Самарже. Qua cái phần đẹp, ba. Phần đẹp, ở trường, đẹp. Đẹp mà mẹ. Đúng mà mẹ. Thank you. Atleticos. Ади, как тебе, сынок? Отлично. Понравилось? Согласна. Ай! Еще раз погладь его. Кормите?
Dekabel. Ой. Ой. Бул жакта пилдерди аябай сыйлашат экен. Азыр өзүм жана айтып кеткендей, адамдар расмий түрдө иштебесе пенсия албайт дегендей, бул жакта пилдер өзүнүн ден соолугу үчүн 15 000 бат пенсия алышат экен. Ал эми ак пилдер болсо падышаларга тандык экен. Аларды аябай жакшы уход кылышат экен. Негизи пилдер средний 65 жашка чейин жашайт экен. Ал эми падышанын пилдери 90 жашка чейин жашагандар бар экен. Себеби атайын уход кылышып, күн сайын чөмүлдүрүшүп, жакшы караса жашоосу адамдардыкындай эле узагыраак болот экен демекчимин. Анан дагы бир момент, мисалы адамдар канчалык эмоциональный болуп, бирдемени сезип, же болбосо беспокойный болсо, ошону дагы пил сезе алат экен. Кадимкидей эле адамдын ички дүйнөсүн алар дагы сезе алат экен. Мисалы театрларда спектакльдер болгон учурда сөзсүз түрдө кийимди коюшуп, баардык тайлар туруп, аны угушат экен, көңүл бөлүп. Андыктан мен билбеген нерселер дагы көп болушу мүмкүн. Эгер билген нерселерим болсо, сөз сиздер менен бөлүшүүгө даярмын. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind.
Бул видео сиздерге кызыктуу болгон болсо сөзсүз комментарий калтырып жакты деген кнопканы басканды унутпаңыздар. Бул видеону атайын сиздер үчүн таңкы саат 5те туруп тарттым. Себеби бул жакта азыр биз келген жерде завтрак ичебиз дагы сразу кетебиз. Ошон үчүн эртерээк туруп даярданып тартып жатамын. Менде bundan да сонун кызыктуу сонун видеолор бар. Сиздер менен бөлүшкүм келет албетте. Бөлүшөйүнбү? Өзүңүздөрдүн оюңуздарды калтырыңыздар. Кийинки видеодо көрүшкөнчө. Поцелуев хотя бы. А теперь глаза в глаза, губы в губы, целует нашу красавицу, отвлекая темным цветом волос. Браво, браво, браво. Ребят, ну рискует не только губами, рискует всем своим лицом. Несмотря на то, что змея это, да, практически не ядовита, зубы у нее имеется.